Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, YouTube канал көрүүчүлөрү. Бүгүн сатууда ушул тору өспүрүм бар. Азыр маалыматын алайлы. Нуржигитке могу өспүрүм боюнча маалымат бериңчи, кунан боюнча. Бул порода полукровка экен. Кичине жакыныраак келип алыңчы. Полукровка экен порода. Хозяин өзү деле толук билбейт экен кандай порода экенинчи. Полукровка деди, атасы, энеси англичан да. Биздин кыргыздыкын смешный англичан бар канында. Буту колдору таза. Арка жагын көрсөтөйүнчү. Ой, чувствуй жылкы экен. Сорузу Бою 155. кеңдиктери өтө жакшы экен. Сорузун тартайын десең, качат жаныбар. Арка жагы өтө күчтүү экен. Санеттери өтө жакшы экен да тайдын. Мингиге бир эки үйрөтүлүптүр, туугандар. Кунан чоң экен, билинбеген менен чоң жылкы экен жаныбар. Могу серизи төөнүн өркөчүндөй бар экен да жаныбардын, э? Ооба, Серилүү серизи жылкы экен. Биийик. Англичан кан көбүрөөк өсөт ушу. Серизи бийик болот англичандарда. Тай, туугандар, эти арыгыраак экен, өзүңөр деле байкап турсаңар керек. Кабак башы, буттары, ден соолуктары жакшы экен. Бир бастырып койчуңуз. Эй! Каптал бастырчы, каптал жагынан көрөйүн. Кайра кайт, бастыр. Мынакей, жүрүшүн да көрдүңөр, туугандар. Баасы канча мунун, Нуржигитке? Баасы 200 000, кем бар. 200 000 кеми бар, э? Сурайсың, э? Сурайт, ооба. Номерлер жазабыз, дареги Бишкек шаары, Ленинский айылында, туугандар.